Охо Кейжи каналынын көрөрмандары, жалпы эле жамаат, амансыздарбы? Биз бүгүн сиздерге абасы таза, салкын жерден 6 сотик чекти обзор кылып көрсөтүп берем. Мен силерге баасын айтып өтөйүн: 1 600 000, бир аз кем бар, сүйлөшүү жолу бар, туугандар. Сиздер жүрөкчөнү кызартыңыздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Анда эмесе баштадык, туугандар. Бул чектин узун туурасы, туугандар, 15ке 40 экен. Азыр мен могул чек араларын көрсөтүп коеюн. Мына бул чектен өзүңүздөр көрүңүздөр, жакшы күбө болуңуздар. Мына казыкты көрүп атасыздар, туугандар, тегиз жерде. Мына ушул казык менен этекке түшөт экенбиз. Мына ушундайынан түз түшүп барганда жүрүңүздөр. Могул этекте анан кийин жолдор бар экен, караңыздар. Мына этекте үйлөр бар экен, кошунаңыздар уже үйлөрдү салып баштаптыр. Анан жакын кошунаңыздар чекип, мына жерге фундамент дагы куюп коюптур. Анан этек жактарына келе турган болсок, мынакей 40 метр бул жагына түшөсүздөр, туурасы 15 метр, жалпы аянты 6 соть деп айттык. Ана бурчекте казыкты көрүп атасыздар, туугандар. Мына бул бурчек, мына ушул казыкка, анан бул жагы мына казык. Ушул казыктын этегинде түз кеткен жол бар экен, туугандар. Чек түз жерде, аласыз дагы сонун проекттеги үйдү курасыздар. Мен силерге баасын айтып өттүм. Азыр көчө жагына чыгам дагы, ориентир, адрестерин толук кылып түшүндүрүп берем. Документ жагынан, в общем, проблема жок, аласыздар дагы экинчи хозяин болуп жашайсыздар. Биз турган жер Ош Алай жолу, баарыңыздар да билгендей, Баш кулактын эле башталышында турабыз. Мына кочкорду көрүп атасыздарбы, туугандар? Эгерде сиздер Ош шаарынан келген болсоңуздар, Кочкорго жетпей жолдун оң жагына буруласыздар. Сулайманов Сүйүнбай көчөсү менен 2 мүнөт жүргөн болсоңуздар, сатылып жаткан чекке туш болосуздар. Эгерде сиздер Алайдан келаткан болсоңуздар, мына Кочкордон бир аз өткөндө эле сол жака буруласыздар, туугандар. Эгерде бизден кызмат керек болгон болсо, Охо Кейжи каналына кайрыла бересиздер.